Эжеке. Кандайсыңар, кыздарым? Жакшы. Кандай, эмне жаңылык болуп атат силерде? А, эжеке, мен деген окууну бүткөндөн кийин турмушка тапшыргам. А, жакшы. Контрактка тапшырдың же бюджеткеби? Эми билесиз го, мен шустрыямын, бюджетке өтүп кеткем. Билесиң сен. Ужаскүл, сен каяка тапшырдың? Мен дагы жакшы ниетте турмушка тапшырган болчумун. Факультеттен факультетке өтө берип, отчисление болуп кеттим да. Ошон үчүн элде жакшы сөз бар: студент бир факультеттен көгөрөт деген. Ошон үчүн отчисление кылбаш керек. А, эжеке, тиги Айгуля эмне келген жок? А, аны уккан жоксуңарбы? Жок. Тиги силер окуп бүткөндөн кийин эмне вечеринка уюштургансыңарбы? А ошол күнү бергиле, тиги аттестатын жоготулган турбайбы? Эми эмне кылайын деп атат экен? Эми ушу Бишкекке келем дейт го. Эмнеге? Бишкекте аттестат жок деле ала берет экен го. Өзүңүздө эмне жаңылык, эмне?